Телегөрүүчүлөр 8-ноябрь тарыхчан ата-бабаларды эскерүү күнүнө карата ушул күндүн маани маңызы тууралуу кененирээк сөз кылуу үчүн биз Атай студияга тарыхчы агабызды чакырып алганбыз. Анда Кайырбек Каниповго агабыз менен алдыдагы эфирибизди улантмакчыбыз. Саламатсызбы, кутман таңыңыз менен. Арбаңыздар. Кайырбек ага, айтсаңыздар, негизинен ушул тарыхчан ата-бабаларды эскерүү күнүнүн баасы дейбизби же маани маңызын бүгүнкү күндө? Ушул биз эгемендүүлүк алганы ушул күндүн орду мындай аныкталбай келди да. Мисалы үчүн 2001 жылы ушул коммунисттер партиясы деп койсок болот. Ал кезде биз партиялык түзүлүшкө өтө элек элек, бирок ошондо да партия бар эле да. Анан ошолордун инициативасы менен ушул эмени эскерүү, ошо коммунисттикте репрессия курмандыктарын эскерүү ушуларга арналып ушул күн 7-ноябрь чыкты. Андан кийин 8-ноябрь болсо бул биздин кыргыздын каймактары деп койсок болот, улуу репрессия курмандыктарын эскерүү күнү болуп жатпайбы 8-ноябрь? Анан ушундай эки күн болуп аткандыктан анан 2017 жылы ошол кездеги президенттин указы менен эки күндү бириктирип ата бабаларды эскерүү күнү деп белгиленген экен. Эгер бул күнгө токтоло кетсек, бүгүнкү күндө ааламдашуу дейбизби, же болбосо ушул акыркы Z поколениясы дейбизби, ушуларга ушул күндү жеткирүү бир алдыда биз чоң бир милдет болуп турат. Азыркы мамлекеттин, азыркы улуу муундун алдында ошолорго кандай жеткиребиз бул майрамдын маани маңызын? Ушундай бир чоң милдет турат. Ошону мамлекет колго алып ушул күндү атайын кызыл күн катары биздин календарыбызга киргизишти. Анан канчалык деңгээлде иштер аткарылып жатканын биз бүгүнкү күндө көрүп жатабыз. Мисалы үчүн ошол эле мисалы үчүн бизге жакында эле ШОС'тун андан кийинкиси КМШ мамлекеттеринин президенттеринин саммитинде Путиндин, Владимир Владимирович Путиндин келип гүл чамбар коюшу дагы бул күндүн маанилүү экенин, ал киши дагы кандай политкорректный адам экенин көрсөтүп атат да. Муну деген биз кыргыздар эле эмес, бул күн силер үчүн маанилүү дегенди башка өлкөнүн президенти келип да көрсөтүп атат да. Анан бул өңүттө караганда биз кыргыздар биз үчүн майрам болуп аткандыктан, ата бабаларды эскерүү күн болуп аткандыктан биз мындай жапа тырмак муну деген тарыхчылардын же бир мугалимдердин же бир журналисттердин эле милдети эмес да. Буга деген жалпы коом бул күндүн ордун аныкташ керек, жүрөктөрүнөн өткөрүп. Анткени бул күндөр азыркы сиз экөөбүз эфирде отурган күндөр бул жөн эле бир оңой эле асмандан түшүп калган жок. Бул күндөргө биз жетиш үчүн кандай гана бир азап тозокторду, кан кечирген күндөрдү биздин ата бабаларыбыз өткөрдү. Мисалы үчүн бул күндүн чыгышына өзгөчө биздин ата бабаларыбыз көп курман болгон улуу үркүндү айтсак болот. Канчалаган адамдар, эгер мүмкүн ал окуя болбогондо биздин өлкөбүздүн калкы азыркыдай 7-8 миллион эмес, мүмкүн 10 миллиондон ашмак, 15 миллионго жетмек. Андан кийинки репрессия курмандыктарын айтсак болот. Канчалаган мындай кыргыздын жүрөгүндө жалын бар, билим десе билим, акыл десе акылы ушундай жетип турган азаматтарыбызды ар кандай жалган жалаалар менен ушул сталиндик репрессиянын курмандыктарын айландырышты да. Андан кийинки фашисттик Германия баштаган Улуу Атан мекенин согушта анда да канча биздин немелерибиз, баатырларыбыз курман болду. Мына биз ошолорду бүгүнкү күндө азыркы коомго, келечектеги муунга бир маани маңызын жеткирип беришибиз керек. Ушул күндүн маанилүү маңыздуулугу ушунда да. Анткени биз могу эгемендүүлүк үчүн бүгүнкү күндө эгер ааламдык деңгээлде карасак, мына Палестинадагы окуяларды карасак болот, биздин КМШ мамлекеттеринин бир кезде бир тууган өлкө болгон орус украин элдеринин ортосунда кандай бир чек ара талаштар болуп атат. Эгемендүүлүктүн маани маңызы канчалык деңгээлде бийик экенин ошол окуялар деле бизге көрсөтүп жатпайбы? Биз ошону биз азыркы муунга, келечек муунга таттыктуу жеткиришибиз керек. Биз дагы тарыхчы катары бүгүнкү күндө
bir neçe iş-çaralardı alıp barıp atabız. Bul gün degen 7-8 эле ноябрь күнү эскерилип калбаш керек да. Муну деген мектеп программаларына киргизип, ар дайым балдардын мындай аң-сезимдерине биз муну киргизүү максатында алгылыктуу анан тынымсыз иштерди алып барышыбыз керек деген ойдомун. Кайрек мырза, айтсаңыз, негизинен өзүңүз учурда дагы мектепте мугалим катары эмгектенесиз. Анан алар менен бул күндү же негизи эле кыргыздын ошол ата-бабаларды эскерүүгө арналган кандай иш-чараларды өткөрүп келесиздер? Тогу терең токтолсок. Сурооңузга рахмат. Мен ушу шаардагы креатив таалим билим берүү комплекси жеке мектепте ушу тарбия иштери боюнча директордун орун басарлыгы кызматын аркалап келем. Андан тышкары негизги кесибим тарыхчы болгондуктан уюштуруу иштери мага көбүрөөк жүктөлгөн. Анан ошол жердеги мектептин жардамы менен мугалимдердин жардамы менен окуучулардын баягы инициативалар менен биз бир нече жолу ушул Ата Бейит мемориалдык комплексине бардык. Бурана комплексине, андан тышкары Бишкектеги музейлер бар. Мына ошол жактарга барганда ушул именно биз сиздер менен айтып жаткан ата бабаларды эскерүү күнү жөнүндө балдарга бир нече жолу кулагына куюп десек болот. Жеткиргенге аракет кылдык. Анан ал жерге барып балдар өздөрү ошол эстеликтин жанына барып таанышып кеңири. Анан суроолору болсо ошол жердеги экскурсовод агай эжелерибиз биздин тарыхчы мугалимдеринен сурап кеңири маалымат алышты. Баягы мектепте кабинеттин ичинде айтканга караганда ошол жерге барып өздөрүнүн көзү менен көрүп миң укканан бир көргөн деген кыргыздын акыл кеби бар эмеспи? Ошону сыңарындай биз алып барып анан биз ошол жерден балдардын эмоцияларын байкап анан биз ошол окутуп жаткан мугалимдер бизди башкарып жаткан жетекчилер бир ушундай иштерди көбүрөөк алып барышыбыз керек экен деген ойдо мен калдым да. Анан биз пландуу түрдө жыл сайын баягы чоң эле класстын балдарын алып барбастан азыр 6-7-8 ушул балдар деле уже түшүнүп калат экен жакшы эле. Суроо беришип аябай келгенден кийин бири бири менен балдардын ортосунда дагы баарлашууларды байкап аттык. Ошол биздин кыргыздын каймактарын жаш курактарын айтып мисалы үчүн ошол атылып кеткен репрессиядагы ата бабаларыбызды карасак бир күйүп турган бир 20-30 жаштын тегерегиндей болгон да көпчүлүгүчү. Караңыздарчы азыр мамлекет үчүн жанын сайып коюп баардыгын жыйыштырып мамлекеттүүлүк мамлекетти куруп калуу максатында алар немени биринчи максатты койгону муну биз ошол балдарга жеткиргенге аракет кылдык. Анан биз ушул ишти дагы да алып барабыз деп ишенебиз. Андан тышкары мамлекет дагы менин байкашымча жакшы иштерди алып барып жатат. Мына жакында эле 1-2 күн мурда президентибиздин бир кайрылуусу чыкты. Кийинки жылы 2024 жылы ушул кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөгөн 100 жылдыгын белгилөө максатында атайын оюн айтты. Мен аябай мындай жан дили менен колдойм да, анткени биз ошол мамлекеттүүлүктүн ар бир күнү жөнүн келген эмес. Биз ошону ушундай окуялар аркылуу даңазалап келечек муунга жеткириш керек. Анан биз ошондо бул мекенчил муунду өстүрө алабыз деп ойлойм. Жакшы. Ал эми тарых жаатына кайрыла турган болсок, бизди көрүп жаткан көрүүчүлөрүбүз бая балдары дейбизби, неберелери ушул келечекте ушул тарыхчы болгусу келе турган болсо, бул тарых жаатка ыктаган өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү болобу? Кандай адамдар тарыхчы боло алат негизи эле? Же баардыгы эле болсо болобу? Негизи кыргыз элинде айтат дээринде бар. Же болбосо аккан арыктан суу агат депчи. Кээ бир балдар ушундай адамдар болушу мүмкүн, баягы ата тегинен сөзмөр, ушинтип бир баалуулуктарга ыктаган үй бүлөлөр болушу мүмкүн. Кээ бирөөлөр болсо баягы турмуштук кырдаалда тарыхчы болушу мүмкүн. Анан мен ойлойм да, баягы лидерлер төрөлбөйт да, калыптанат э. Калыптанып анан лидер болот да. Ошонун сыңарындай тарыхчы деле бул билим алып, бул жерде жүрөгүндө мекенчилдик сезимин ойготуп, анан изденүүгө барса, көп изденсе мүмкүн тарыхчылар аябай эле көп болот.
Tarih cihatına kayla turan bolsoq, baya Kırgızstan özü üstün tarih kayla turan bolsoq, negizile biz köbünesе ошол Манас эпосунан салыштырып келет эмеспизби? Бүгүнкү күндө Манасчылар айтып келет. Биз тарыхты тарыхтан Манасты издеп эле бар болбостон, Манастан тарыхты издегенибиз туура болот деп. Ал эми ушундай бир теңдеш чоң эпикалык чыгарма болгон Манас эпосунан дагы тарыхтын мындай көз караштарын, тарыхый окуяларды таап издесек болобу негизинен? Албетте, биздин улуу жазуучубуз дүйнөлүк деңгээлдеги жазуучу адам десек болот, Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун сөзү бар эмеспи? Манас эпосу бул кыргыз рухунун туучокусу деп. Бул сөздүн философиялык мааниде эмне деген маани жатат артындачы? Мен тарыхчы катары сөзсүз кошулам. Бүгүнкү күндө Манастын ичинде мындай да эми Манасты деген эгер карап көрсөк, Манас бул эпос көркөмдөлүп жаралган чыгарма да анын ичин карап көрсөк, тарыхчы катары айта алсам, көп окуялар ичине кирген. Ошол эле улуу кыргыз дөөлөтүнүн куралып кулаган мезгилдери, андан кийинки кыргыз элинин Алтайдан Алатоого көчүшү, андан кийинки кыргыз элине монгол баскынчылыгы, бери келсек калмак баскынчылыгы, ушинтип отуруп баягы чыгарма көркөмдөлүп кеткен. А бирок мен тарыхчы катары, кыргыз катары Манасты тарыхый инсан болгон Манастан биз 100% дебесек дагы биз тарыхый окуяларды тактасак болот. Далилдер бар. Далилдер бар деп бүгүнкү күндө тарыхчылар айтып жатышатына биздин президентибиз да колдоп Кытай архивтерин казууга кириштик деп атышат, акча бөлүндү. Ошол эле Иран мамлекети менен келишимдерди түзүп ушул перс булактарын кассак эмнеге болбосун, анткени алардын тарых жазма өнөрү байыркы мезгилден өнүгүп көп дүйнө элдери жөнүндө маалыматтарды калтырып кетишти да. Ошол эле Грекиянын өлкөлү грек булактарынан карасак эмнеге болбосун, анткени алар жазып атышпайбы? Александр македондуктун Индияга чейин келгенинчи. Анда бул жака келсе бул аймак жөнүндө маалымат көп экен да. Биз ушундай иштерди карап биздин деген ооба грек жаңгагы ошо алып кетип анан дүйнөгө грек жаңгагы катары жарыяланып кетти да. Ошол маалыматтарды бул жөн эле эмес да, биз ошолорду издеш керек. Анан бүгүнкү күндө ошо тарыхчылар, манасчылардын ичинде мындай ача пикирлер бар. Манас бул жомок дешет, бирөөлөр тарыхый окуя дешет. Анан баары бир тарыхчылардын көз карашы боюнча тарыхта историзм принциби деген бар. Бул тарыхый фактыларга гана таяныш керек. Объективдүү, субъективдүү жактарын карап анан тарыхый фактылар. Эгер биз аны болжолдуу түрдө айта берген болсок, биз бул илимди маанисин бере албайбыз келечек муунга. Анан келечектеги муун тарыхты бул жомок катары кабыл алышы мүмкүн. Ошон үчүн Манас болобу, башка эпостарыбыз болобу, тарыхый фактыларга таяп анан ошону биз чыныгы тарыхый чыгарма деп каарман катары биз жеткирип беришибиз керек. Анан Манасты деген айтып жүрүшөт энциклопедия деп, кыргыз рухунун же болбосо кыргыз элинин энциклопедиясы дейт. Чын да, Манаста эмне деген ажайып аалам жатат. Мисалы үчүн ар бир ушу тарыхта жазылбай калган кээ бир биздин курал жарактарыбыздын, кийим кечелерибиздин аттары жазылып калып атпайбы? Жер суу аттары кандай, топонимика кандай кеңири берилген. Бул жерден караганда көрдүңүзбү? Бул жерде бир аз гана тарыхый фактыларды издеп тактоо иштери жакшы алып барып анан мындай башыбызды бийик көтөрүп эле тарыхый инсан бул деген кыргыз элинин тарыхы деп айтканга биз аракет кылышыбыз керек да. Ушундай күндөр Кудай буюрса алдыда деп эсептейбиз. Жакшы. Кайрыбек мырза, баягы тарыхый булактарды, тарыхый маалыматтарды карап өтсөк, баягы башка мамлекеттердин так аныкталган убактылар, даталар барбы? Мисалы биздин мамлекет бул замандан, биздин заманга чейин же биздин заманда калыптанган деген сыяктуу жагдайларчы? Же башка элдерде да биз сыяктуу жагдайлар барбы? Мисалы биз буга чейин ордо балыкты кыргыздар басылгандан кийин кыргыз мамлекет түптөлгөн, ошондон тарта кыргыз каганаты түзүлгөн деп айтып келебиз. Андан мурунку маалыматтар улам улам издеген сайын биз байыркы эл экенибиз тууралуу маалыматтар чыгып жатпайбы? Ушул сыяктуу жагдай башка мамлекеттерде да барбы? Туура айтасыз. Бирок биздикиде, бизде деле жазуу өнөрү жакшы өнүгүп атпайбы? Бул Орхон Енисей жазууларын бүгүнкү күндө талаштууда
Türkler bizdeki deşet. Bizim komşu Kazak eli dağı bizdeki deyip jürüşöt. Kırgızlar bizdeki deyip jürüyüz. Anan oşol Orhon Enisey yazuuların karasak, bizim tarıhıbız taştarga son bol jazılıp turbaybı. Bol bol taştarga. Biz Barspekti degen taştağı jazı arkılı bile otpayızpı. Hmm. Bir dağı bir uşuğa çeyinki malumatlar boyunca kağız betine jazılgan mesti al insan. Taş betinde anın bütündöy okuyası. Kırgızlar bağı koşu koşu degen bar mesti. Barspekti koşu koşu otuşpayıp. Karasanız biz мен ойлойм, биздин кыргыз элинин тарыхый кырдааларга жараша көп тарыхыбызды ар кандай себептер менен биз бүгүнкү күндө жоготуп алдык, таппай келебиз да. Анан ар бир эле мамлекет бүгүнкү күндө эгемендүү болгондон кийин архивдерин ача бербейт экен бизге. Мен оюм боюнча Барсбек жөнүндө жазылып атса, башка дагы окуялар жөнүндө таштар аябай көп. Аны изилдеп бүгүнкү күндө биз алгылыктуу иштерди алып барышыбыз керек. Ал эми сиз айтып аткандай башка өлкөлөрдүкү дагы барбы деп, мындай өлкөлөр аябай көп. Анткени көп өлкөлөрдүн жазма өнөрү анчалык өнүккөн эмес да. Эгер жазма өнөрү өнүккөнсө Кытайларды карабайсызбы? Биз өзүбүздүн тарыхыбызга 3000 жыл болгонун биз Кытай архивтерин билип жатпайбызбы? Ошол Кытайдын тарыхынын атасы деп коет, дүйнөгө белгилүү тарыхчы Сыма Цен кичинекей бир сүйлөм кылып жазып кетип атпайбы? Бизди деген. Биздин заманга чейин 201 жылы ошо хундардын падышасы кыргыздарга кол салды деген бир Гянгун деп берилет. Бул транскрипциясынын чечмелеси кыргыздар, анткени Кытайлардын ар бир династиянын учурунда бизди ар кандай атап келишти да. Сегуу, Кыргыз, Гянгун депчи. Анан ошондой караганда биздин тарыхыбыз көбүнесе коңшу бизге жакын элдердин архивтерине бүгүнкү күндө сакталуу. Ал эми жана сурооңузду толуктаганда ошо башка элдердин дагы алдында чоң ушундай иштери бар. Жазуусу калыптанбаган мамлекеттер десек. Жазуусу калыптанбаган да болушу мүмкүн. Анан ар кандай кырдаалдар менен өздөрүнүн жазуусун жоготуп койгон учурлар болот. Мисалы үчүн эгер карап көрсөк, сиздин сурооңузду дагы бир толуктоо иретинде испан конкистадорлору Американы басып алганда жазууларын ачык эле өрттөп атпай, майя, инки, ацтек элдеринекинчи ушул сыяктуу дагы окуялар болгонда тарыхта деген жазуусу бар элдердикин деле жок кылышкан ар кандай жолдор менен. Анткени ошол жерди түбөлүккө ээлеп калуу максатында, ошол алар басып алган элдерди тегин жок кылуу максатында, түпкү тегин жок кылуу, келечекте өздөрүн ошол жерлерге мындай орусча айтканда претендовать этпесин деп ал элдерди биротоло багындыруу максатында ушундай иштер болгон. Мындай учурлар аябай көп. Ал эми Кайрыбек мырза, мен айтып өтсөңүздөр, мисалы акыркы мезгилдерде жер суу аттарынын тарыхый аталыштарын баягы өзгөрткөн жагдайлар байкалууда. Бул тууралуу баягы тарыхчылардын ою кандай? Анткени бир мезгилде ушундай бир кең кетмен төбө аймагын Токтогул району деп өзгөртүп атканда өзүнүн эле жакын санаалаштары, достору, шакирттери да каршы чыккан жагдай болгон экен да. Эгерде ушундай жагдай боло берет турган болсо, кыргыздын тарыхын биз таптакыр жокко чыгарып коюшубуз ыктымал. Ар бир муунда, ар бир доордо мыкты адамдар, инсандар чыга берет. Эгерде адамдардын аттарын жерге ыйгарып өрүп турган болсок, анда тарыхыбыз биздики жок болуп калат деген. Тарыхчылардын көз карашы кандай? Мисалы эми түшүнүктүү, жаңы жерге жаңысын берсе болот, бирок буга чейин калыптанып калган аймактарга атын өзгөрткөнү туурабы? Туура. Мен сиздин сурооңузга бир эки багытта жооп бергим келип жатат да. Сиз айткан суроого кошулам мен. Жанагы тарыхый жер суу аталыштары эгер кыргызча болсо, биздин улуттук тилибизде болсо калыш керек ал жер. Ал жер жөн чыккан жок. Мисалы үчүн сиз айткан кетмен төбө. Же болбосо ошол эле даже башка деле жерлерди карап көрсөк, Кочкор, Түп, Тоң, Токмок, Талас мисалы. Ушулардын баары жөн коюлган жок да. Эгер буларды топонимикалык жактан карап келсек аябай мааниси терең. Биз буларды калтырышыбыз керек. Ал эми эгер азыркы күнгө келсек жана экинчи багыт деген бизде союз учурунда дейбизби, бизди колониялык саясаты жүргөндө империя, орус империясы жөнүндө мен айткым келип атат. Жер суу аталыштарына башка аттар берилди да. Бүгүнкү күндө ошол аттарды биз колдонуп да жатабыз. Эми биз бүгүнкү күндө эгемендүү өлкөнү алдык. Ал кезде аттар биздин каалообуз жок эле коюлган да, сөздүн ачыгы. Эми биз ошолорду акырын менен өзгөртүшүбүз керек. Анткени биз эгемендүү өлкөбүз, ал элди ошол жерлердин тарыхый аталыштары бар. Мисалы үчүн бул жерде Чүй областында Беловодская,
Бул жерде Аксуу деп эле аталышы бар, өзүнүн сонун аталышы. Ошол атты кайтарып бериш керек. Бая рыбачы дегенде балыкчы деп калыптандырган сыяктуу эле. Ооба, ошентип мына бул убагында бир аз оорчулук жаратышы мүмкүн көнгөнчө, бирок баары бир тарыхый аты келиш керек да. Мисалы үчүн Бишкекте деле Фрунзе дедик. Фрунзе деп ырлар чыкты, укмуштай элдер мындай көндү, калыптанып калды, бирок Бишкек дегенге көндүк да. Анткени бул тарыхый аталышы да. Ушундай учурлар болгондо мен аттарды өзгөрүш керек деп эсептейм. Анткени биз эгемендүү өлкөбүз. Биздин деген жанагы мына сиздин өкөбүздүн маектешүүсүн темасы дагы ата бабаларды эскерүү күнү болот беле. Тарыхка кайрылып барып ата бабаларды эскерүү. Мына биздин ошол ата бабаларыбыз канын жөндөккөн жок да. Ушинтип башка аталыш менен аталсын. Келечекте кыргыздар бул элди ээрчип кетсин, батышты ээрчип кетсин же чыгышты ээрчип кетсин. Келечекте менин муунум өз тилин чанып башка тилде сүйлөсүн. Башка элдин улуттук кийимдерин кийсин деп канын төктү беле. Албетте анын төккөн эмес да. Ушул кыргыз улутунун баалуулуктары кылымдап миң жылдап жашасын деп канын төккөн да. Ошон үчүн жанагындай учурда аттары өзүнүн тарыхый аттарына кайтып келиш керек. Туура бая аттарды өзгөртүп атканда да карап отурганыбыз туурулуп аткан. Анткени мен кечээ жакында эле интернетте булактардан көрүп калдым. Кыргызстанда белгилүү альпинисттердин бири Эдуард Кубатовдун айтканынчы, биз ар убакыт биздин кылымга чейин коңшу Казакстан же болбосо жалпы эле ушу Орто Азия мамлекеттери Ала тоону байырлаган кыргыз деп билип келсе, биздин Ала тоо деген бийик тоолорубузду, чокуларыбызды дүйнө эли Тянь-Шань деп тааныйт. Ушул нерсе мени өкүндүрөт депчи. Мисалы ушул сыяктуу жагдайларды алмаштырсак, Тяншан бул кечээ жакында эле берилген ат, ал адам изилдегендиги үчүн гана берилген. А негизги өзүнүн тарыхый аталышы Ала тоо деген сыяктуу өзүнүн тарыхый аталышына кайтып келсек туура болот го негизинен. Туура, мен колдойм сизди. 100% колдойм. Эдуард Кубатовду да колдойм. Ушундай бир алгылыктуу саясат жүрүш керек. Бүгүнкү күндө ал дүйнөнүн башка элдеринин баарына ушул аталыш кирип калды да. Тяншань дегенчи. Мунун деген Ала тоо, Теңир тоо деген деле сонун атабар да. Теңир тоо тоо системасы деп балдарга география предметинен окутуп жатпайбызбы? Мен колдойм. Мамлекетке биз ушул Эдуард Кубатовго окшогон инсандар ушуну бир алып чыгыш керек коомдук талкууга, коомдук талкууга алып чыкса деле менин оюмча баягы кыргыздардын бүгүнкү күндө мекенчил сезимдери ойгонуп жакшы бир нукта кетип бара жатат. Радикалдуу эмес, жөн эле мекенчил. Мекенчилдик деген бул эч кандай күнөө жок. Мекенчил деп улутчул деп мени кемсинишет, биздин акындарыбыз айтпады беле, мен улутчулдугума сыймыктанам. Улутчул болуу деген бирөөнү басынтуу, бирөөнү сабоо же болбосо бирөөгө ыдык көрсөтүү эмес да. Мен мекенчилмин. Биз өзүбүздүн улуттук аталыштарыбызды, баалуулуктарыбызды даңазалап аны келечек муунга өткөрүп берүүдөн биз тартынбашыбыз керек. Эгемендүү өлкөбүз. Жакшы пайдаланыш керек. Ата бабаларды эскерүү күнү болуп аткандай бул жөн эле барып ага гүл коюп коюп же болбосо мектептен бир ачык сабак өтүп коюу менен чектелбеш керек бул иш деген мындай пландуу, анан тынымсыз жүрүп туруш керек. Анан ошондо гана биз бул күндүн маани маңызын ача алабыз. Антпесе башка биз бул күндү эки күн менен жеткире албайбыз да. ыраазычылык билдирем Кайрыбек мырза. Негизинен анда биз баягы Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан берки эң негизги майрамы бул 31 август эгемендүүлүк күнү деп келебиз. Демек ал менен катар эле дейбизби же андан кийинки эле ордунда турган бул тарыхчан ата бабаларды эскерүү күнү кылып ошондой макамга көтөрүшүбүз керек экен да бул күндү. Эми бул күндү деген мен майрамдарды салыштыра албайт элем. Майрамдарды бул күн өтө маанилүү, бул күн мисалы үчүн менин оюмча биздин календарыбыздагы кызыл күндөрдүн баары жөн коюлган эмес. Ар бирөөнүн өзүнүн тарыхый орду бар. Анан аны бир окуя менен бир окуя салыштырган менимче туура эмес болуп калат. Жеткиликтүү деңгээлде мындай жалпы элге жете турган күн катары биз өткөрүшүбүз керек муну. Ошол эле жетиштүү болот. Анан аны бул майрамдан жогору коелу же төмөн коелу деген бул туура эмес болуп калат деп эсептейм менин оюмча. Ар бир майрамды бир жакшы мамлекеттик деңгээлде көңүл буруп коомдук майрам кылышыбыз керек да. Бул майрамды азыр билгени бар, билбегени бар. 7-8 азыр сиз көчөгө чыгып жаш муундан, улуу муундан деле
интервью ала турган болсоңуздар, билгени бар, билбегени бар. Бирөө толукча берет, бирөө болсо билбейм, уккан бир жерден деши мүмкүн. Ошон үчүн бул майрамды 31'in көпчүлүк эл билип калды да, ушул деңгээлге жеткирсек болот. Мындай ар бир эл, мисалы үчүн жаңы жылды биз кандай күтүп майрамдайбыз баарыбыз? Бул күндү дагы эскерүү күнүн ушулдай кылып жеткирсек болот. Жөн эле 7-8 ноябрь эмес, а ушул күндүн баа баркын билдириши керек. Баа баркын билдириш керек. Анан ушул күнү деген мүмкүн ата бабаларды эскерип аткандан кийин жанагындай шаң шөкөттүү бир иш чараларды мүмкүн азайтабызбы деп ушинтсе деле болот да, бул маанини баягы жогору көтөрүүнүн да бир жолу деп ойлойм да. Ал күнү биз майрамдарды коюп алып, анан биз ата бабаларды эскерип атсак, кафелерге барып бийлеп жатсак дагы туура эмес болуп калат. Мүмкүн ата ата энелер да балдарын үйлөндүрүп атса, ушул күндөргө койбой, башка күндөргө коюп деле бул эми бул күндү сыйлоо максатында да. Рахмат. Жеке менин оюм, муну ар бир кыргызстандык өздөрү чечет. Анан биздин мамлекеттен талап кылышыбыз керек дейбиз, суранабыз мамлекеттен ушул күндүн маани маңызын муундарга жеткирүү максатында. Мамлекеттин кул ачы кенен да көп иш чаралар болуш керек. Ар кандай роликтер тартылыш керек. Тарбиялык сааттар өткөрүш керек. Мамлекеттик деңгээлге көтөрүп чыгышыбыз керек негизинен. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бизге берилген убакыт ушуну менен соңуна келип жеткен экен. Кадырман телекөрүүчүлөр, бизге келген таңкы мейманыбыз, коногубуз тарыхчы Кайырбек Канипов болду. Ардактуу телекөрүүчүлөр, тарыхчан ата бабаларды эскерүү күнү бул биздин өздүгүбүздү таанып билүү күнү деп билсек болот. Анткени ата бабалардын төккөн каны менен, алар жасаган эмгек менен биз бүгүн ушундай жаркыраган эгемендүү кыргыз мамлекетинде жашап жатабыз. Андыктан ар дайым асманыбыз ачык болуп, ойлогон оюбуз ишке ашсын деген жакшы тилек менен Таңкы Лайф программасын жыйынтыктайбыз.